Баткен районунда жаңы окуу жылына 2 заманбап мектеп курулду. Бир мектеп Кадамжа районунун көтөрмө айылында орналган. Жаңы билим уясы үчүн республикалык бюджеттен 71 миллион сом жумшалган. Мектеп 150 орунга ылайыкташып, бардык шарты менен курулган. Спорттук жана майрамдык залдары, кенен ашканасы бар. Белеп кетсе, көтөрмө айылы Кадамжа районунун шарты катал алыскы айылдардын бири. Ал эми экинчи мектеп Баткен районундагы алыскы Кайыңды айылында турду. Билимкана 150 орунга ылайыкташып, республикалык бюджеттен 82 миллион сом сарпталды. Айылдагы жалгыз билим уясы буга чейин эскилиги жетип, авариялык абалда болгон. Мектепти куруу иштери өткөн жылдын июнь айында башталган. Жаңы окуу жылынан баштап, эми элеттеги балдар бардык шарты бар, кенен жарык кааналарда билим алууга мүмкүнчүлүк алды.